الحمد لله، الحمد لله، الحمد لله وكفى، والصلاة والسلام على نبي المصطفى وعلى آله وصحبه ومن اختفى. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Бир аалым мынтип эскерет: мен сабак берген мечиттин алдыңкы сафында намаздарда жашы 90го чамалап калган бир аксакал беш убакыт намазга келчү. Бир күнү бешим намазын окуп бүтүп, өз өзүбүзчө Аллахка мунажат этип отурсак эле, кокустан мен жака төрт аяктап жөрмөлөп жөнөп калды дейт. Эки колун коюп, эки буту менен. Эмне болуп кетти экен аксакалга деп күтүп турдум. Келип кулагыма шыбырап: «Э, шейх, э, устаз, бул дүйнөдө жашай турган күнүм аз эле калды окшойт. Мага эң пайдалуу бир сөз айтып коюң, ошону намаздан тышкарыда кийинки намазга чейин айтып жүрө турган». Заматта оюм чар тарапка чачырап, эмне деген жооп берсем экен деген ой мени каптай түштү дейт. Аллах кадыр, оюма Расулуллах саллаллаху алейхи вассаламдын бир хадисин кылт этип түшүрө койду. Пайгамбарыбыз саллаллаху алейхи вассалам мындай бир хадис айтты: «Калиматан хабибатан иля рахман, хафифатан фил лисан ва thaqilatan фил мизан». Аллахка эң сүйүктүү көрүнгөн, тилге аябай жеңил айтууда деген да, тилге аябай жеңил, кыяматта таразада аябай салмактуу болгон эки сөз бар: «Субханаллахи ва бихамдих, субханаллахил азим» деген. Караң, биринчиси «Субханаллахи ва бихамдих», экинчиси «Субханаллахил азим». Буну баарыңыздар жат билесиздер, иншалла. Жаттай электер болсо, жаттасын: «Субханаллахи ва бихамдих, субханаллахил азим». Аллахка эң сүйүктүү болгон, айтууда тилге аябай жеңил болгон, кыяматта соопту, оң тарабыбыздан бериле турган амалды салмактуу кылып оорлото турган эки сөз бар деп, баягы аксакалга ушул эки сөздү айтып кайталасам, «Мага ушул жетет» деди. «Мага ушул жетет» деп, кайра ордуна отуруп калды. Чыгып кетип атканда баягыны ургузуп мечиттен: «Субханаллахи ва бихамди, субханаллахил азим». Аллахка эң сүйүктүү болгон, айтууда тилге аябай жеңил болгон, кыяматта таразыны аябай салмактуу болгон эки сөз бар, угуп айтып калгыла деп, жамаатка жарыя айтып чыгып кетти. Асырга келсек, ошентип айтып кирип келатат, асыр бүткөндөн кийин ошентип айтып чыгып кетет. Кийин ошол аксакал кайсыл тойдо болбосун, кайсыл тазия жаназада болбосун, кайсыл жыйын чогулуштарда болбосун: «Жамаат, менде бир сөз бар, пайдаланып калалы, пайгамбар ушундай деген» деп, ошол мен айткан ушуну кайталамай болду. Андан башка бир да хадис билбейт экен өзү, бир да хадис билбейт экен. Болгону ушуну эле менден укту, ушуну жеткирүүчү болду. Анткени пайгамбарыбыз саллаллаху алейхи вассалам: «Менден бир сөз болсо да жеткирип калгыла» деген, жеткирүүчү болуп калды. Бир күн багымдатка келбей калды аксакал. Күттүк бешинге келет деп, анткени ал биздин жамаатыбыздын эң аксакалы эле. Пешинге де келбеди. Даректештирсек, түнү менен таң багымдатка жетпей, оор инсульт алып, больницага жаткырылыптыр. Бардык, өзүн билбейт. 10 күн жатты. Улам кабар алабыз, болбойт. Бир күнү уулдары чакырып, телефон чалып, «Тез келбесеңиз болбойт, устаз», – деп чакырып калды. Колум бош болгондугунан зымырап жетип бардым. Барсам, кадимгидей колдору кыймылдап, балдардын баарын чакыртып, жада калса дарылап аткан врачын да чакырыптыр. Мен киргенде мынтип атыптыр балдарына: «Уулдарым, уккула, мени дарылап аткан дарыгер, сен да оң жана сол кулагың менен угуп койгун. Калиматан хабибатан ила рахман, хафифатан фил лисан, ала лисан ва thaqilatan фил мизан. Аллахка эң сүйүктүү болгон, айтууда тилге жеңил болгон, кыяматта таразыда аябай салмактуу салмакка ээ болгон эки сөз бар: субханаллах ва бихамди, субханаллахил азим. Айткыла, мен угайын». Бул инсульт болуп сүйлөбөгөн киши, дарылап аткан дарыгер ушунчалык таң калып, мындай сүйлөп кетиш керек эмес эле биздин тажрыйбабыз боюнча, бир канча убакыттар өткөндөн кийин чулдарап, акырындык менен анан сүйлөш керек болчу. Субханаллах ва бихамдих, субханаллахил азим дегенди врачка дагы, балдарына, мага да угузуп, үч жолу кайталап, Аллахтын кудурети менен жан таслим болуп кете берди деп атат. Кара, кайсыл нерсеге көңүл бурулса, кайсыл нерсени көп айтса, анын өмүрүнүн аягындагы айта турган сөз да ошол. Телефонду көп чукулап, интернет, Фейсбук, Одноклассник жана башкаларда баш отубуз менен кирип кете турган болсок, өмүрүбүздүн аягыбызда дагы маңкурттук менен өлөбүз. Кимдин тили ла илаха иллаллахка көп көңүл бурса, өмүрүнүн аягы ла илаха иллаллах менен кетет. Кимдин жашоосу жаңжал менен, алдоо менен кетсе, ал ошондой алаңгазар, эсинен танма, бирөөнүн сөзүн угуп, бирок жооп бере албаган абалда эс ооп таанып өлөт, Кудай сактасын. Ошондуктан эң көп айткан сөзүбүз Аллахка жагымдуу болгон ушул сөздөр менен болсун. Бирок бизге азыр эң жеңил, колго, көзгө аябай жакын, жүрөктүн түпкүрүнөн орун алып алган бир телефон бар. Өлөрүбүздө ушул тоскоол болуп калбасын. Аллахка эң сүйүктүү, сүйкүмдүү, айтууда тилге жеңил, таразыда кыяматта салмактуу салмакка ээ кыла турган субханаллах ва бихамдих, субханаллахил азим деген эки сөз бар. Амин. اللهم إنك عفو كريم، اللهم إنك عفو كريم، اللهم إنك عفو كريم تحب العفو فاعف عنا يا رحيم برحمتك يا أرحم الراحمين. الله أكبر. السلام.